Агарып аткан таң менен деп. Биринчи заказды биз менен доштон күйгүзгөндө эле 50 плюс менен берди. Плюс 50 менен баштадык. Саат 7ден 50 мүнөт өттү да. Ак буура дейт. Наконец-то биринчи заказ таштадык Оштон. Чарчасам болот, көрөбүз азыр. 18 минут, 8 километр, 265 сом, эконом класс. Кийинки заказ даяр, уже берип койгон, тез коэффициент. Ну, короче, полный неме айтмакчы, 9 минуттада комфорт менен еще 92 сом. Поздравляю. Короче, 10 плюс менен берди, тоже комфорт, 8 минуттада келдик, 110 сом. Жана 92 сомду, бул 110 сом болуптур. Кетилек. Короче, бүгүнкү күндүн эң куш заказы ошто, комфорт. Негизи 19 минуттада келдим, азыр жүкпен түшүп завершить эткенде 326 сом чыкты. Но бирок кайра эле жанагы 326 сомго алып барган жерден 312 сомго эконом болуп келдим жана. Короче, 3 мүнөт жүрдүк, келип завершить этсем, 51 сом чыкты. Комфорт менен 19 мүнөт алып келдик. Село Каарман дейт, кыштак. Завершить этебиз, 384 сом. Короче, пробка экен да, жакын эле келдик, пробка экен. Оштун кире бериши азыр жол болуп, оңдоп, пробка болуптур да. Жөнөт, комфорт, 167 сом. 1700 дедим да, 4 сааттачы нормально, 4 саатта 1700. Если машина, мисалы, Матиз, могу Матизтей же могу Фиттей болгондо, уже нормально актамак да. Значит, Бишкекке деле, Ошто да иштесе болот сонун. Дагы 4 саатта коэффициент күйүп кете турган болсо да, 2000 иштесем, получается 4000. 8 саатта 4000 болсо, 10 саат, 11, 12 саатта 5-6 миң иштесе болот экен Бишкекте, Ошто делечи.